Бишкекке караганда Жалал таза. Эми Бишкекке көбүрөөк мен мусорный мемелерди көбөйтүш керек да. Каждый 5 сантиметр сайын эле, же 5 метр сайын эле бутуңду тазалай албайсың да кечкеч. Кагаз чыстыраткандан да уялчубуз. Бардыгы минтип карап койгондо уялчубуз. Азыр болсо эмне акшаясың эмне деп ушат да. Ну, с одной стороны правильно, да. А с другой стороны шарт болуш керек. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров коомдук жайларда өзүн алып жүрүүгө көңүл бөлүп, тазалыкты сактап, ошол эле учурда шаар маданиятын өркүндөтүүгө өзгөчө көңүл бөлүү керектигин айткан. Жерге түкүрбөгүлө, какырбагыла, батын кеңири таза кылгыла, кир кийим менен троллейбуска кирбегиле. Биз троллейбуска кирердин астында батынкелерибиздин баарын тазалап, кийимдерибиз кир болсо троллейбуска түшпөй жөө басчубуз да. Ошондой атмосфераны кайра келтиришибиз керек биз Бишкектин өзүндө. Бишкектин центрында семичке саттырбагыла деп канча айтам. Самсы мамсы бизде менен баарын саттырбагыла дейбиз. Азыр биз калаа тургундарынан шаар маданиятын кантип өркүндөтүш керек жана бүгүнкү күндө ага кандай шарттар түзүлүш керек ушул тууралуу элден сурап көрмөкчүбүз. Пепельница бар, аны турат. Тартып койсуң, жоңгуз. Урна турат. Анан сигаретти мына жерге ташташып турат. Мына жерде. Туура эле айтат. Мына. Доказательство менен жооп берейинчи жоңгуз. Сигарет турат. Анан да урна турат. Катар. Эми элдер ушуга үйрөнүшүбүз керек да, өзүбүз. Ошо? Жок, биринчи эң биринчи жол бол таза болуш керек да. Азыр эгерде жолуң ылай болсо, каждый 5 сантиметр сайын эле, же 5 метр сайын эле бутуңду тазалай албайсың да кечкеч, мүмкүнчүлүк болбойт да. Бир жака шашасың, жумушкабы же башка жака. Ошол себептен шарт биринчи учур шарт керек да. Шарт болсо, анын калганын айтсаң болот да. Бирок негизи айтканда туура э? Айтканы да туура жагы бар да. Ага дагы жетиш үчүн башка адамдарды дагы деңгээлин көтөрүп ошо шарт керек. Штанды маселеси аябай көйгөл негизи Бишкекте. Мусорный урналарчы көрүп турасыз мисалчы канча алыстыкта. Анан эми биздин эл кичине эме да, ошон үчүн кичине жакын көп доступный жерлерге көп бой коюлса ойлойм ушул көйгөй деле чечилет деп. Неге дегенде жок, азыр ушул жолдо жок да, ушул акырында бар адашпасамчы бир эки жерде. Анан жолдорду карап муз маылдый. Бул Жибек жолуна чейин. Ошолор деле каралыш керек негизи. Шарт керек да, анан жаман бут менен кандай өзү кайра жууп кайра чыгыш керек болуп калабы ошого. Жолдор таза болуп мисалы ошондой болсо таза кирет маршруткага. Бишкекке караганда Жалал таза. Эми Бишкекке көбүрөөк мен мусорный мемелерди көбөйтүш керек да. Мисалы баяктарда жок, почти жок дачы. Эми ошону көбөйтүп ишке ашырыш керек батыраак. Мына элдер кичине мындай басканга эргишет да. Мына могу машинелер деле мындай карасаңыз, мына машинелер деле э. Машинелер мындай турат. Мына элдер кичине мындай басканга эргишет да. Мына мисалы үчүнчү э. Мун нар жакта эле стоянкалар бар. Адамдар кичине баскандан эринип мына мэрге чыгып атат. Мусар деле ушундай, мусар чөнтөгүндө эле салып койсоң болот, машинеңе деле салып койсоң. Терезесин ачып деле ыртып атпай, машинесине деле салып коюп, мойкага барып туруп, мусорка ушак деле ыртып койсо болот да туурабы? Это не обязательно там 100% условия для людей нужно. Ар ким өзүнөн го дейм. Кандай тарбия болсо да, үйүндө тарбияга жараша ушундай го дейм. Так баарыбыз маданияттуу болушубуз керек. С одной стороны правильно, да. А с другой стороны шарт болуш керек. Кошулам, тазалык эң жакшы. Биздин убакта мыяктын баары таптаза болчу, көчөгө чыкканда да мындай жакшы чыкчубуз. Галош кийбей, тазынакай болуп келчүбүз. Азыр андай эмес да. Баары шалпылдап чыгып атабыз. Көчөнүн баары кир. Ыргыткандан коркчубуз да биз. Биз жаңы шаарга келгенде да, андан бери канча жыл өтүп кетти. Анда деген бир шытырат театрлар барсак шытыратып бир эме кагаз шытыраткандан да уялчубуз. Бардыгы минтип карап койгондо уялчубуз. Азыр болсо эмне акшаясың эмне деп ушат да. Кайра жаштар деле ушинтурушуп атпайбы? Бизде этика, эстетика бар болчу. Азыр этика, эстетика жок болду. Жакшы болот эле ошо Жапаров туура көтөргөн. Турайт. Мен да кечинде инстаграмдан көрүп аябай сүйүндүм. Жакшы эме көтөрүп атышыптыр деп. Жакшы жөрөлгө. Дагы жакшы жөрөлгө. Жакшы эме, жакшыга умтулган жакшы да. Келечек алдыда. Шарт болуш керекпи же? Ооба, шарт болуш керек, конечно. Ооба, шарт мисалы үчүн мусорный эмелер жок бизде эчте. Көчөдө туалет туалеттер жок болсо ойду келди кетип атпайбы анан. Ошентип эле мурда туалет бар болчу, ар жактарда бүт мындай шарт бар болчу да.
Şartta çok kolaylı. Şart bolsa oğulup ketes, tigi musurunu yaşık taştap, tuvaletke girip, anan taldık çakta öyle. Koyup koyup atışpaybı. Эми ар бирөөсү эле өз үстүн башташ керек да, маданият боюнча. Таштандылар эле жерге чыштабай. Жат бирдеме жатса алып туруп мусорка салып койсоң эле эчтеке болбойт, сооп болот да. Мекенди сүйүү бул имандан дейт. Эң биринчи өз үстүн башташ керек.